Бул экономикада арзы көрсөтүш. Өзүңүз жакшы билесиз, зеркальный принцип деп коет. Эгерде бизди тегеректеги мамлекеттер ушу особо опасный груздарды перевозка кылып атканда кайсы механизмди колдонсо, биз точно ошондой механизмдерди биз колдонушубуз керек да. Сиздер өкмөттөр ушуларды колдонбой, күтүп эле жүрөсүңөр да, качан акырында парламент бир букваны өзгөртүп берет деп коюп эле. А силердин укугуңар бар. Өкмөт жөнүндө конституциялык мыйзамдын негизинде укуктарыңар турат да. Казакстанда кандай? Штрафтары кандай? Эрежеси кандай? Ошону киргизишиңиз керек. Өкмөттүн токтому менен зеркальный принцип деп коет. Алардын законодательство боюнча эле сиздер ошону биз тигилердин машинелерине колдоно беришиңиздер керек да. Кытайдыкы кандай? Тажикстандыкы кандай? Ошону колдонбой атасыздар да. Анан өкмөттүн өкүлү сизге дагы сураныч. Азыр мына биз контрабанда тигил бул деп атабыз. Узбекистанда эгерде узбекистандык жаран Кыргызстандан өтүп баратып 1 килограмм лишний бир тамак аш алып бара турган болсо $300 штраф киргизди. Түшүндүңүзбү? Бир пачка сигарет лишний болсо, эки буханка нан лишний боло турган болсо $300 штраф физический лицого киргизди. Кыргыз тараптан аяка контрабанда деген бир дагы эчтеке жылчык кирбейт да, вирус да кирбейт. А Узбекистандан бизге машина болуп кирип атат да. Ошондуктан өтүнүч, арзы Орозбек, сиз министр экономика болгонсуз, өкмөттүн өкүлдөрү. Сиздер давайте ошол экинде бизди тегеректеп турган мамлекеттер менен зеркальный принципке өткүлө экономикада. Узбекистанга эчтеке киргизе албайбызбы? Аяктан бизге эчтеке кирбеш керек. Кытайга киргизе албайбызбы? Анда Кытайдан да бизге эчтеке кирбеш керек. Мына как раз коронавирус деп жаман айтпай жакшы жок деп азыр механизмдин баарын ордуна келтирип алгыла да. Эмне үчүн алар этти бизге киргизет, а биз этти эмгиче Кытайга киргизе албайбыз? Ушул сунушту тапшырмакчы.